соолук берсин. Калганынын баары тең эле табылып келатат тикнежемде. Алтыны да бар, бриллианты да бар, күмүшү да бар. Только бир туугандарынын башы кемибесин да, арабызда жоготуу болбосун, дайыма колдоп коштоп турган достору бар. Мынакей небере чөбөрөлөрү бар, шеринелештери отурат. Мына биякта бир туугандар да отурат. Тетиги жерде түркмөн отурат, ошо таятамдын бир тууганынын балдары. Анан Кудай буйруса тикнеже, дагы Кудайдын кулагына салып коелук. 80 жылдыгыңарды дагы үстүндө өткөрөлүк 200 кишиге. Бүгүн чакан ошондо Макс мырза тамада болсун. Анан бардыгыңыздарга ден соолук, бардыгыңыздарга ак жол дегендейчи, ушундай бир туугандар арабыз кемибей эле бар бололук тикнеже. Бизге сиз курман жандаткасыз, бизге сиз жол көрсөткүчүсүз. Анан мен бир нерсени айткым келет. Biz кичинекей кезекте бир Минкушка барып калдык. Мен ошондо азыр ойлосом бир 5 жаш же бир 6 жаш болушум керек да. Анан Минкушта Агылак деген жер бар да, билгендер айтат. Анан ошо Агылакта суу агып атпырды. Анан биз кичинекейбиз да, анан ошондо бизди ошол суудан тикнежем өзү бутун чечип, жылаңайлап, ошо шараккан сууну кечип, аркасына бизди кондуруп алып, анан ошо арыктан өткөнбүз да. Башка нерселери бар, мүмкүн унутулуп эсимде калат, бирок ошол суу, ошо бизди аркасына көтөрүп бараткан тикнежемдин элеси азыр укмуш режиссерлор болсо ошондой кино тартмакта. Анан бул баягы биздин эсибизде дайыма сакталат. Анткени дайыма биздин арабызда жүрдү. Биз 10 класста бүтүп шаарга келгенде ошо тикнежемдин колуна келгенбиз да баарыбызчы. Бизге ошондо тикнежем аябай бир чоң, мындай эми көрүнүшү да багы, мындай улуудай. Көрсө тикнежем ошондо жаш эле экен да. Анан бир туугандардын түйшүгүн көп тартты. Эми түйшүк деп коеюнчу, анткени баарыбыз деле тикнежем колунда түштүбүз. Ичкенибиз, жегенибиз дегендейчи. Ал кезде басканыбыз, турганыбыз. Анан кийин ошондо эми орустун квартирасында Горький менен эмеде турчубуз. Горький кайсы эле? Элебесова, Элебаева. Тилек байкем билет. Тилек байкем анда искусственныйда окуйт. Анан кээде келип калчу да, анан тикнежем ошол жерден бизди анда 35 тыйындык индийский кино бар болчу. Анан дем алыш сайын баарыбызды чогултуп алып, анан бизди ээрчитип алып, анан Россия кинотеатрына апарат да, анан 35 тыйын андачы. Анан ошонун аркасында бир пельменный бар да. Анан ошо пельменныйга баарыбызды отургузуп алып, пельмен алып берет бизгечи. Анан кийин бир жолу барсак, ошондо билет калбай калыптыр да. Именно тикнежеме билет калбайт да, бизге билет алып берип, анан тикнежем өзү бизди киргизип берип, анан тамак алып берип, анан силер кире бергиле, мен кичине ары бери басып турайынчы деп анан калып калган. Биздин деле оюбузда жок, билет жетпей калган мененчи биз кирип кеттик. Ошондой күндөр болгондо анан тикнежем биз үчүн аска тоо, тикнежеме асыр биз аска тообуз, тикнежем биздин иче турган суубуз, булагыбыз, абабыз, кеңешчибиз, апабыздын ордун баскан апабыз, атаң өлсө өлсүн, атаңды көргөн өлбөсүн дегендейчи. Тикнежем биз үчүн таяныч болгон, коодой болгон, асказа болгон, күн болгон, ай болгон, жылдыз болгон. Азыр биздин маңдайыбызда жылдыздай жанып аман болобуз. Кудай буйруса 80-жылындагы мындан да кенен форматта үстүнкө таш болобу, дагы 3 таш болобу ошондо. Мүмкүн 5 терек болот. Мүмкүн 5 терек болот. Анткени ошо 5 терек жөнүндө айтып коеюнчу. Ошо Тайтамдын баягы журту өзү негизи аябай куттуу жер эмеспи, кут төгүлгөн жер эле. Анан ошол жерде дайыма кут төгүлүп турчу эле, баарыбыз барчу элек. Жылына бир жылкы союлчу эле, согунгачы. Ал кезде бир жылкы деле ошо союлушу деле кыйын эле болчу, ошол убакта деле барган да. Анан балдардын баарына таратып берип, анан калганын көң там деген көң тамыбыз бар болчу. Тилек байке билесизби? Ошо көң тамга анан неметип кирип коюшат да. Анан биз анда кичинекейбиз да, анан тайнен бизди жумшайт. Бир тилим жылкынын эти, бир тилим уйдун эти дейт да. Анан биз коркобуз, көң там караңгы, свети жок да. Акырын монтип киребиз, анан иттер илинип турат да. Анан балабыз да жылкыныкы кайсы, уйдуку кайсы билбейбиз да. Анан колубуз жеткен жерден эле бирөөнү монтип, экөөнү алып эле чуркайбыз, желме кускармай алчырай болчу. Анан келсе эле анан тайнен бизди урушат да.
Силер дейт районда тақтай жууп атып эле экенин билбей калыптырсыңар. Ой бул экөөтеңине жыртыныкка турбайбы дейт. Анан биз айтабыз. Тайнемдин аркасында өзү бар, кантип көрүп койду. Биз бирде жерден эт алып келгенбизди деп балабыз да. Уйнуку башка, эт жыртынык башка турбайбы? Анан бизде тайна тайтам турмушка ошондой бышырышыптыр, көндүрүшүптүр. Этке жумшак, кезерге жумшак, сууга жумшак. Бештерек биздин турмушка аттанган баягы жолубуздун эң башаты болгонда, анан ошол азыр Бештеректин куту кайра кайрылып келип атат. Ошол Бештеректи азыр мынакей Нук эжем жерде ошол жерге үй салды. Үй салды ошол жергечи. Тайна тайтамдын куту ошо журтту ошондой боюнча сакталып калсын деп Кудай буйруса баарыбыздарды чакырабыз үй бүткөндө. Рахмат. Hatırlık söylediniz. Geliniz. Ömrümüz uzun olsun diye aytı sözüm var nece kere aytып атат. Жаш кезде мен еттим барын эметсеңиз эми дөөлөттү баардык берсин, бакубат жашоо берсин, эже ден соолугуңуз чың болсун, оорубаңыз. Ушунча эле баарыбыздын көрүнүштө акылдын айтсын, баарыбыз сүйгүдө кылып эле ушул жаркырап жапжаш болуп жүрөбүзгө туулганыбыз кут болсун. Barakeldi. Mınaki singdilerдин bir tuğanların atынан azır Tunumkan dayıneme şuuru tağışat eken. Gelingizler alakandardı katı çağıp koldup koştup durumuzlar. Biz Tükneceme özünün altın başına brilyant alalı desek, özünün 3 komplekt brilyantı var eкен да. Andan görөгүлө монда акактай таза болсун, акактай тунук болсун, Кудай кушу бермектин жашын берсин. Бермек картайбайт. Кандай болсо да деңиздин түбүнөн алып чыгып эми жарсаңда акактай таза да. Анан Тükнежемдин ушундай өмүр жашы ушундай акактай таза болсун. Көзү дайыма жанып турсун деп акак бермек алды. Barakeldi. Куттуу болсун. Берегиңиz көпкө жетсин. Өзүңүздөр 100гө жетиңиздер. Келиңиздер, алакандарды катуу чаап коштоп коюңуздар. Анан мынакей кызыл жоолук жалым демекчи. Кызыл жоолукту жаап ушундай. Келиңиздер, эми кыналыша туруп сүрөткө дагы түшүп коюңуздар. Урматтуу коноктор, кудагыйлар, терине туштар, бир туугандар, ушул берген тоюбуз кут болсун, Тükнежем ушундай эле жапжаш болуп жүрө бериңиз. Мен ушул үй бирөөгө келгениме 30 жылдай болуп калды. Менин бул эжелерим, кайнэжелерим эмес, булар менин бүт тууган эжелерим. Сиңдилерим, өзүмдүн сиңдилерим менен, эжелерим менен өзүмдүкүнөн бүт туугандарымдан артык мен. Булар менин асказоом, тиректерим. Тükнежем болсо апамдын эң кичүү сиңдиси. Биздин апабыздын артында калган, биздин апабыз да болот. Өмүрү узун болсун эжемдин. Мына жаштын далай жашын жашасын. Балдардын баарыбыздын жакшылыктарын гана көрсүн. Ушул дасторкондор баарыңарга каалайм. Дасторкондор баары жалаң жакшылыктарга жайыла берсин. Баарыңардын өмүрүңөр узун болсун. Ушу Кыргызстанда тынччылык болсун, молчулук болсун, токчулук болсун. Geliniz. Келиңиздер. Урматтуу Тükнежем, сиздин бүгүнкү юбилейиңиз менен куттуктаймын. Сизге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, арчадай жаштык, музыкадай шаттык каалайм. Тükнежем, мен сизди 20 жылдан бери ашык тааныймын. Ушундай жапжаш сулсуусуз. Ишо мага канча жол көрсөттүңүз, жумушумду жасадыңыз, көп нерсени үйрөттүңүз, үйүңүздү тургуздуңуз, башкы демөрчүн болуп кетасыз. Жапжаш болуп, сулсуу болуп жүрө бериңиз Тükнежем. Сизге чын жүрөктөн дем соолук, калган баары бар сизде буйруса мына жанынан бери жакшы сонун каалоолор айтылды. Ошол баары сиздин өзүңүзгө тийсин, Амин амин деп кабыл болсун деп коет Тükнежем. Amin. Aytkanыңыз келсин. Мырза, бизге уруксаат берсең, киши бир туугандар кенен келсин. Албетте.
баягы мындай экен да, биз өзүбүз элетте чоңойгонубуз менен Бишкекке келгенде баарыбыз тикенеженин колуна түшкөнбүз да. Анан мен абитуриент болуп келдим. Анан келип эле экзамен тапшырып атам, окуп атам. Анан экзамен тапшырдым, биологиядан 4 алдым, русский языктан 4 алдым, анан химиядан 3 алып калдым да. Анан медицинага тапшырып атам, медакадемиягачы. Анан эми өттүм го эле ойлоп атам да, эми 11 баллы набрала деп эле күтүп атам. Анан списокко барсам дедим, меня нету, да? И думаю, господи, боже мой, столько моих трудов, деп, ладно, говорю, так устала, говорю, домой поеду, говорю, отдохну чуть-чуть. Десем, тикенежем, такси чакырдык. Она мне мороженое купила, я еду, мороженое ем, а этот водитель спрашивает, ежем не олдук, не келип атасыз? Деп, я еду спокойно, мороженое ем, а она вот плачет всю дорогу, да, ну как так можно, почему ты не прошла, да, ну, слава богу, этот 11 баллов, потом я под курс поступила, потом в медакадемию поступила и благополучно завершила, но тем не менее, что тикенежемдин жүрөгү ошончолук таза болчу да, что бизге күйгөнү, как будто она экзамен сдавала и завалила, да, а я еду себе мороженое кушаю, представьте себе, да. А вот ошондой күндөр башыбыздан өттү, анан тикенежем экөөбүз баягы жашап калдык, анан автовокзал жакта жашачубуз, полдома у нас было, ну как бы я с ней приезжала, она зимой холодно, мои ноги мерзнут, толка, анан тикенежем, келе колтугума ыстайын дейт да. Элестеткиле, мне 20 лет, я лежу и ноги мои вот у нее падают. Представьте себе, насколько она вот такой искренний человек. Ушу бияка келип биз деле мамам, папам алыста калганын деле сезген жокпуз. Бишкекке келип ушу эжем колуна түштүк, баарыбыз мына өстүк, окудук, кандай гана жакшы күндөр өттү. Анан тикенежем бир эле жаман жеричи баарыбыз эле канчада кеттиң, канчада келдиң деп элечи, тотальный контроль да вообще-чи. Ошентип жүрүп мен бир да бала менен сүйлөштүрбөй койду, представьте себе. Ошентип жүрүп анан мен жолдошумду көрүп эле сүйүп калыптырмын да, вообще-чи. Ошентип мен ошко чыккам. Это вообще было 20 лет назад, это сколько там, 35 лет назад. Представьте себе, нарынская девушка дружит с южным парнем. Это не говорю. Ну я сейчас вот менин жолда бир туугандарымдын, байкелеримдин, эжелердин баары кыздары Ошко кетти, да? А мен кеткенде это была трагедия. И я сколько этих потрясений выдержала, да, но тем не менее, мына мен жолдошум келбери. Кудай жалгасын. Бул деген Чолпонбай болду, Тузокту тосту. Да, представь себе, нарынский напор такой, что вот ну, куда ты попала, дегендейчи. А я вот выдержала напор южанин. Вот, и мы с ним были первые первопроходцы, которые дорогу проложили туда. Ошентип башыбыздан деген ушундай жакшы нерселер өттү. Тикенежем биздин баардык жакшылыктарга күбө болуп келип атат. Она такая прекрасная женщина. И сегодня такой юбилей прекрасный, 75 лет. Я тоже хочу выглядеть как она. Вот көз тийбесин, сөз тийбесин. Мындай карасаңыздар да бетине бир да бурушу жок, кандай жакшы. Единственное, атта мине алган болбосо, вот это, да, вот это, любит она такую вещь. А так ее наследственность очень хорошая. Что моя мама, что моя тикенеже, что хасиже, они могут санжираларды айткангачы все помнят, кто что дал, насколько день рождения гимганча кошту. Вы не думайте, да, имейте в виду, когда будете в конверт что-то ложить, всегда имейте в виду, что она все помнит, все прекрасно записывает, она еще такой экономист. В каком году что подарили, в каком году кому она сходила, да, и я завидую ее памяти. Я хочу, чтобы у меня такая же была прекрасная память, но я в свои годы этим не хвастаюсь, потому что минут холод, если не было, да, может это и хорошо, да. Ошо бүгүн жакшыраак бир туугандар бар чогулуп отурабыз, ушу тикенежем канча жакшы болсо баарын да биз чогуу отурабыз. Баарыбыз ушу тикенежемдин жетишкендигине аябай сүйүнөбүз. Ушу тикенежем мен каалайт элем бекем ден соолук, ушу азыркы убакта ден соолуктан башка эч нерсе керек жок болуп калды. Вроде бы так это банально ден соолук деп айтышчу, но тем не менее биз үчүн ден соолук өтө важный болуп калды. Ден соолук калам тикенже. Вы же знаете, как я вас люблю, да?
И как я вами дорожу, я хочу, чтобы вы еще прожили столько же лет. И в такой верхней памяти, четкой такой вот өзіңізді ошо бардық аман болуңуз, бардық жерде ошо бизге ушундай баш болуп эле төрдүн көркү болуп жүрө бериңиз. В вашей жизни все есть. Самое главное, чтобы вы не теряли своей вот этой бодрости, вот этого желания жить дегенде. Я хочу, чтобы вы биздин балдардын тойлорунда ушундай жакшынакай суп-сулуу красавица болуп эле батаңызды берип, ушундай аман болуңуз. Я вас люблю от души. И никогда не забуду, как вы плакали. Такой момент был в жизни, тем не менее, поэтому что, жакшылык каалайм. Она, подружкалары, какие прекрасные женщины вообще. Вот обратите внимание на этот стол, да, вот им всем по 70-75 лет. Ну кто им даст вот это 70-75 лет? Вообще прекрасные подружки, которые не дают стареть моей сестре, вот моей мамечке дегенде, что сиздер аман болуңуздар, ардайым ушинтип тойдо болобу, каякта болобу, всегда аман жүрүңүздөр. Сиздерди аябай жакшы көрөм. Да, и Тикинежем ана всегда любит, бардык компанияга барганда аябай жакшы көрөт. Она вот шернелерди, какие она шерне создает, да, молодежи со своими сестрами, братьями дегендей. Ушу сиздер аман болуңуздар, мен деген эжемдин төркүнүсүңөр. Ардайым бар болуңуздар, пенсионуңуздар бекем болсун. Клеп айкени, жеңемдин особо любим как-то, да, вот по-своему, потому что мама наша вас очень любила. Ошо сиздерге ден соолук, аманчылык, сиздердин дагы ден рожденияга барып аябай ачылып алдык. Ана үйгө келип да ойлоп атабыз да, блин, зачем ушу чалып салган жокпузбу? Но тем не менее у нас натура такая, да, сами понимаете, мы люди душевные, если что-то делаем, то от всего сердца, да. Венера менен Нурбекти өзүнчө жакшы көрөбүз, ардайым бар болуңуздар. Ошо ана калгандар баары биздин бала бакырабыз экен. Ошо балдарыбыз деген жакшы боло берсин. Им Азамат жигиттин аялы экөө вообще они вообще звезды эстрады, да, нашей такой. Она ошо силерге ишенчи, бизди артист чыгарбай койдук, если что, имейте в виду. На вас большая надежда. Да. Да, и вот өзүбүздүн мырза жигитибизге ишендик, ошондуктан тинжем айтты, эч кимди чакырма, мен төртүн баарыңыз айт деди, да. На, реально скажу, вот Тинжем так и сказала, никого не зовите, всех это, все поют эти. Так что это, ребята, от вас жду таких сюрпризов прекрасных, Давайте сегодня будем веселиться на юбилей нашей сестры, да, и позвольте это, микрофон дам своей любимой. Сизде орусча сөйлөп атпайсызбы? Кичинеле кыстырмаланып коеюн. После таких слов я тоже очень хочу деп тикинеже сизге чоңураак мата айткым келип атат. Рыцарьга сактап, мага тапшырганыңыз үчүн. Тикинеже юбилейиңиз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Азыр 75 деп, азыр уже Путин Кытайга барганда айтпадыбы? Уже эликсир молодости придумали деп. Кытайдын президенти. Ошон үчүн 75, по-моему, мындай эле жаш болуш керек. Тем более подружкаларыңызды көрүп туруп, жаш экенсиз. Еще дагы 85, 95, 100 деген юбилейлериңизде чоң болду. Сизге только ден соолук каалайм, ден соолук, только ден соолук. Рахмат, башка сөз деле. Баарын сүйлөп салды. Баракелди. Зинадан мурун максатка берейин бата, асадашып. Биздин Тикинжебиздин өтө жакын адамдары биринчиден ошо силерге салам жолдойм. Жакшы отурасыздарбы, жакшы. Тикинже мен сизге кааларым биринчиден ден соолукта бизге. Аман болуңуз, сиз биздин аябай жакшы көргөн эжекебизсиз. Мен айта турган сөздүн баарын элдин баары айтып салышты, мен аны баарын айтпай албайм. Жакшы даярдадым. Эжекебизди өтө жакшы көрөбүз. Мен кичинекей кезимде эле келгенде Зинакö сүйлөнүмбүз. Ошондо Тикинженин үйүнө канча турдук, эжеке. Мен анын баарын унутпайбыз да. Ошо үйдө канча жашады билебиз анын баарын. Эжекелердин баарын билебиз.
ошо менин кааларым ошо эжекеме только ден соолук каалайм да. Анан биздин маңдайыбызда аман жүрүңүз. Жүзгө чыгыңыз эжеке. Мен сизге өтө каалайм. Рахмат. Баракелде. Сүйлөйт окшойсуз, анткени микрофон бүгүн свободный болуп атат. Биздин урматтуу бүгүн тикнежебиз 75 жаш болуп торкол той өткөзүп турасыз. Сизге ден соолук каалайбыз. Биз сизди абдан жакшы көрөбүз. Биздин үй бүлөдө негизи эле биздин үй бүлөдө оказывается мындай карап келгенде тикнежем өтө чоң ролдо туруптур да. Биз кичинекей кезибизден бери мына Рыскелжем айтып келбедиби? Баарыбыз келип эле ушу тикнежемдин колуна келип, жакшы күндөрдүн баарын ушу жакшы тарбия көрсө, бүгүнкү күндө жакшы биз жашоого мындай жакшы жашоого мындай салым кошуп кетсек, ошонун бүт бардыгында тикнежем 100% баягы жолдорун көрсөткөн эжем бар да. Ушу баарыбызды мындай тарбия кылып, Рыскелжем айтпадыбы жана бардык жагынан бизди ушунчалык контролировать этип, бизге кийим алып берсе дагы ошончолук базарга алып барып, баарыбызга кийимдин баарын алып берип эткинче чынын айтканда ушундай жакшы күндөрдүн баарын өткөзгөнсүз. Биз ошон үчүн мен кечегине биз эт бышырып анан баарын бүтүп анан өзүбүзчө отурдук да. Анан тикинчем айтаткан тикинче кээ бир адамдар 10 бала төрөсө деле 10 баласынан бирчини чай ичпей калгандар бар. Сиз аябай бактылуу адам экенсиз дедим. Ушунчалык сиңдилериңиз ушунчалык жакшы адамдар экен, ушунчалык бир туугандарыңыз бар экен, ушундай баягы элге тикнежем биздин үй бүлөгө эмес, мына могу Асижемдердин үй бүлөсүнүн балдары дагы айтышат. Ушу чынын айтканда мына Асижемдин балдарынын үй бүлөсү айтат. Гурчбек экен болсо лечение кирет да, 10 баласы бар да. Анан жалгыз тикнежем Гурчбек экенди эчтип алып келип, бүт лечениясын баарын төлөп, анан ошол экени 5 күн, 6 күн, 10 күн лечение кылып кетирет да. Анан мен айтам, анын 9 кызы бар го, 4 кызы врач депчи. Нет, бир тууганчылык ушунчалык күчтүү болчу тикнежемдинчи. Мына ошон үчүн тикнежем ошол кылган заслугалары үчүн тикнежем агарып көгөрүп эч нерседен кем болбой ушундай жашоонун жакшы кадамдарында келатат. Чынын айтканда ошол баягы это же жашоо бумеранг экен да. Мына эмне берсең, эмнени кылсаң ошонун баары кайтылып келет экен да. Ошон үчүн мына тикнежемди биз тутабыз. Биз тикнежем биздин ушу мамабыздан кийинки эле апабыз. Биз чынын айтканда азыр ушу биздин үй бүлөбүздүн, биздин бала бакырабыздын дегиле ушу эң улусу аз бизде тикнежем. Чынын айтканда биздин төрдүн көркү тикнежем. Биз сиз менен сыймыктаныз дагы ушундай 100 жылдыгыңызды өткөзөлүк. Ошондо дагы ушундай супсулуу серебряный бриллиантовая женщина болуп эле, монтип эле супсулуу болуп жүрө бериңиз. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз. Баарыңыздарга рахмат. Ушунчалык жакшы күндөр болуп атат. Бүгүн сиздер баарыңыздар жакшы отуруп бериңиздер. Анткени бүгүн кошулган эч нерсе жок. Бул бүт тикнежемдин туугандары, бир туугандары жерге жейген. Мына тикнежем мисалы бир ветвиядан мына бияк жакта кармайт, тияктан кармайт, анан тайнемдин бияк жагын кармайт, тайтамдын эжелерин кармайт, бияк жактан мына подушкалар кармайт. Баардык жана ар тараптуу адамда бул баардык жагын мындай кармап жүргөн адамда бирден тамырларын мындай кармап, ошолордун баарын кармап жүрөт да. Ошо тикинче өнүгүп өсө бериңиз, ушундай бактылуу күндөрүңүз көп болсун, оорубаңыз. Анан биз сизди абдан жакшы көрөбүз. Биз сиз менен ар дайым сыймыктанабыз. Баракелде. Тикнежем бир заслуга сагалып калыптыр, унутуп калыптырмын айтып коеюн. Тикнежемчи майлыктардычы кирди 4 сыйра жуудурат да, 4 сыйра жуйнда анан 8 жолу чайкатчыдап, анан суу эшикте болчу, этек жактан көтөрүп кетишимин да. Анан бирок ошол кийин мага турмушка ошо пригодилась да. Мен дагы азырчы ушундай кыйын кайнене болуп калдым кээдечи. Ай, момуну деген тазараак чайкагыла, 3 жолу деп айтайын десем, стиральный машина бар болуп атпайбы. Баракелде. Абдан жакшы. Келиңиздер. Келиңиздер. Анда кайрадан Азамат абам менен жеңемди чакырып алайын. Сиздер микрофондорду алып, музыканы камдап, бери сахнаны көздөй келе бериңиздер. Келиңиздер. Сиздерден дагы бир жакшы чыгармаларды угалы.
sertifikat koydu. Nece? Ya Cumhur'a varganda Toyçöke yol, Toyçöke yol başka boylaytar жүрмүrdө. Boylары көп экен. Ana sizge salam aytıp koy dedi, ana ben sizge çalamam, jol aytıp koyuyorsun, ben жақсы көрөм деп айтты да. Ошо siz мага айтып коюңуз, ana мен хизмат етсе айтып коеюн. Мен де сұрақташым жақсы болды. Келип кетем dedi. Kanat Çezdem, Aynur Atayacağım, Ulan Tayakem, Nurlan Çezdem, Fatima Atayacağım, Altınbek Çezdem, Madina Atayacağım, Özüm, Nazik, Seytek, Cemila. Bardığınızlarda Navotlik'e çakramın. Bunda gelip çok rahmat. Gelinizler, Mulakey. Bağımızda
ушул жарык дүйнөгө алып келген Касият айым мынакей алдыңыздарда турат, алаканды катуу чаап коюңуздар. Азыр Касият айымдин уул кыздары, небере чөбөрөлөрү алдыңыздарда кеп сүйлөйт. Келиңиз өзүңүз сүйлөп коюңуз. Мынакей менин бул жарыкка келишиме себепкер менин эле эмес, менин энемди дагы бул жарыкка алып келген тайнеме миң алкыш, сизге ыраазыбыз. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолуктуу болуңуз. Келиңиз эми тигин тайнеме жакшы каалоо тилектериңизди айтып коюңуз. Allah Ta'ala kabul olsun, darüstüne kabul olsun. Seni hiçbir zaman deyip etmez yok. Bazı yaptı, bazı dedi. Seni onun bari kayda korkutuyorsun. Bazı nere koynuna, kıstarlar nere koynuna bağlı. Benim kıstarmanda baktığım yok böyle. Benim ağabeyim bahçeleri yedirildi, bahçeleri turar. İşte ağır dilerim var, gözüme kabul olsun. Allah Ta'ala kabul etsin. Yaşıyoruz, kanca kaldı. Bir budaydın kolunda, bir koşu yaşıyoruz. Koşu yaşıyoruz, artından olandı böyle. Yakşı yaşıyor, bakvat yaşıyordu. Neverelerine çekelettim alıp, Türk'ün pöğüsünde oturdum. Barakende aytmamız gelsin deydi. Geliniz handemese Askat eken kulatsın. Geliniz. Buradaki Tayvan'ın oyunda çok kılıklı, çok cepte muhterem bir Nar tutun, minimum olsun. İleride, Türkiye, yüzde olsun. Yokumarına kaldılar. Burada bizge sizler gerektiler. Ne de var? Olgun, yaxşılıkta, bir soğukta, varız. Bilmek var ki, aç ol. Gel olay. Çocuk aytayotgan kabul tekshirib baridan ushlarasiz aytmalarning ichine eme bo'ladi. Ezoqda bo'lmasang boshqasi ince siz yaxshi ko'ramiz. Barakeldi. Fakat benim baldarımda baktınız bile. Конечно, bakkansız. Siz деген бияққа материализм емес білеңіз. Мына ким Бишкекке оқуға поступать еткенсе барлығы тикнежемнен қолынан өткен туурабы? Баарыбыз корголуп тикнежемтине келчүбүз. Ошол жактан окууга тапшыргандар окууга тапшырып, өткөндөр өтүп, окуусун бүткөндөн кийин иштеп кетишкен туурабы? Сиз действительно материализм болчусуз. Анан ошондуктан могу жактагы баардык бир туугандарыңыздын балдары, кыздары, сиздин балдарыңыздар туурабы? Алардын неберелери да сиздин неберелериңиз. Ошон үчүн ошол балдарыңыздын, уул кыздарыңыздын өзүңүз багып, окутуп чокуткан небереле чөбөрөлөрүңүздүн жалаң урмат сыйын көрүңүз, жакшылыктарын көрүңүз.
Самое главное оорубаңыз. Оорубагыла. Биздин маңдайыбызда эле балпайы эле урмат сыйга бөлөнүп Баракелде. Aytkanınız gelsin. Cezde. Ketkenге çok rahmat. İkinci söyleyip biz de şunu arazlarız. İkinci mağarada sizde marka jaktalar oşağa mende birlik koyuz. Biz işe gelgende 93. yıl oldu. То есть Ламадан көчкөгөндө сиз үйгө түшкү конуп кеткенсиз. Ошондо анан биз кеткенде барамыз көрөт. Ошондо сиз бизди тосуп эметти. Ошондон бери биз Бишкекте калып, Бишкектен өсүп, сиз бизди постоянно поддерживали, биздин ошоңузга чоң рахмат. Конечно, мы всегда вас уважали, будем уважать. Bizim tövbesinde görüp менен siz bizde всегда кайыкта болбойсуз, biz всегда чакырабыз. Так что мы вам желаем только здоровья, счастья и всегда лучших таких. Эмеке, сизде күлүп турмуз. Энен бир күн болду, 2 күн болду, отуруп калды эми. Эртең түштүгүнө Кудай буйруса туруп кетейин мына. Урматтуу тикележе, бүгүнкү юбилейиңиз кут болсун. Абдан сүйүнүп атабыз. Ушунча калың элди чакырып, бата алып атасыз. Баталардын баардыгы кабыл болсун. Тикележе сиз ушундай асыл адамсыз. Мына Салижем кыздарындай эле мен деле сиз тарбияңызды көрдүм чындыгында. Анан кийин сиз дайыма айтасыз, андан башка дагы мына имбирешкенде кичинекей кезинде жана чаар шуба сатып бергениңиз, ошо шубаңызды мен да кийип калгам. Эжелүү кыска эски тон деп сиз тикележеме имбирешкеме сатып берген чаар шубаңызды мен да кийип калгам. Ооба, сиздин жакшылыгыңызды эч бир унутпайбыз. Ушундай адамсыз, ушундай камкорсуз, ушундай мээримдүүсүз, ушундай энесиз. Бирок бир эле эмесин айткым келип атат, мен дагы эстеп кетем да, дайымачы тикинжемди баняга барган сайын тикинжемди эстейм. Себеби биз субботада экинчи баняга барчубуз, жээк жолдо. Таң атпай Зина, Үрүз, мен тикинежем болуп барабыз. Анан ал жерде тикинежем бизди чүрки этибиз күйүп калбагандай ысык сууга кирипчи, жышыпчы. Ошондо биз студент болчубуз да, студент болсок деле тикинежем бизди кичинекей баладай көрүп, бизди ушундай камкорлугунан ушундай кылып атат да, чындыгындачы. Анан кийин концерт болобу, концертке алып барат, кино болобу, киного алып барат, индийский киного барабыз, эмоциябызды чыгарабыз. Ал күндөрүбүз дайыма көз алдыбызда. Тикинеже сизге 1000 мертебе рахмат, таазим этебиз. Бар болуңуз, аман болуңуз. Элканын жакшылыгын көрүңүз, Айдиндин тоюнда отуруңуз, дайыма тоюңуз тойго улансын, аман болуңуз. Тикенеже, мен сизди аябай жакшы көрөм. Ушундай кадыр барктуу, ушундай жакшы эжекемсиз. Сизди даже мен эч убакта тайже деп айтып көргөн эмесмин. Сиз только эжекемсиз. Аман болуңуз, бар болуңуз, тоюңуз той боло берсин. Айтканыңыз келсин тайже. Жакшы кабыл тилектерге той элердин атынан Жакшылык иш жерде канча кабыл тилек айтылган болсо, канча бата айтылган болсо, ошонун баардыгын аныктап бизге кабыл болсун. Бул жерде баардыгы эле жакшы балалык кезин эстеп кетип атат. Мен деле ошондой бир кезин эстеп кетким келип атат. Мен дагы 6-чы дем алыш күнү тикинжемде выходной болот эле. Ошо дем алыш күнү бизди киного апарат эле. Биринчи Алатоо кинотеатрга апарат элек. Ал жерден американский кино көрүп, анан Ысыктоо кинотеатрдан только индийский кино берет эле. Индийский киного кирип, Амитабх Баччандын киносун аябай жакшы көрөт эле. Тикинежем ошо ыйлап, күлсөм күлүп, ушинтип анан кийин эс алып келет элек да. Ошону мен деле эстейм. Сизди баарыбыз жакшы көрөбүз. Баягы канча болсо дагы ушунчалык
жыл болгонсузда ошого Аллах Таалама сиздин жүрөгүңүздү ушундай кең кылып бериптир. Ошоңуздан жазбаңыз, балаңыз, кызыңыздын жакшылыгында эле дайыма күбөлөп жүрүңүз, небересин жакшылыгында жакшы көрүңүз. Ушул жерде канча кыздарды чоңойткон досуңуз бар, неберелеринде жакшылыктарында күбө болуп жүрүңүз. Ден соолук болсун. Баракелде. Айтканыңыздар келсин. Назик. Мен дагы Тикентай энемдин мага болгон баягы жакшылыгын мен дагы айта кетпесем болбос. Ушул даражага, ушул өнөр чөйрөсүнө мага дагы жардамы берилген да мындай. Мен Кочкордо 2 сентябрда жайлоодон, Сөөк жайлоосунан түшүп келдим, 2 классмын. Анан шаарга Пазик сары автобус менен келдик. Ошондо биринчи жолу шаарга келип, анан тайжемдер, апамдар тозуп алып, анан Тикентай энеме кош берип, бар эми сен ушундай ырдайм деп жүрөсүң, бар тапшыр депчи окуу жайларын. Анан экөөбүз мени жетелеп алып, тайенем бүт музыкалык окуу жайлардын баарына барсак, баары тең уже бүтүп калган, 2-3 сентябрь болуп калган. Силер кеч калдыңар деп. Анан бирок ошол тайенемди жетелеп жүрүп, бүт музыкалык окуу жайларга барып, ошол жерлердин атмосферасын көргөн эле мага жетиштүү болду да. Анан кийин кайра сокулукка, мектепке окуп кеттим. Бирок ошондо тайенем аябай эмнеге болбойт, бул баланы окуткула деп ар бирөө менен эметсе, баягы законго эме кылып кеч калып калдыңар, набор бүттү деп. Анан мен эми окуумду уланта берейин деп мектепте окуп калгам да. Ошондой баягы ушул өнөр чөйрөсүнө келгенине дагы мага аябай жакшы таасир калган да ошол күндөрдөчү. Ошол күндөр мага элесиме келе берет да. Ошо рахмат сизге. Тоюңуз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дагы көп-көптөгөн юбилейлериңиздерде ушул баарыбыз аманчылыкта, тайенем баш болуп, баарыбыз ага тууган төш болуп, баарыбыз ушул жакшылык күндөрүбүз көп болсун. Ден соолук болсун, аманчылык болсун. Анан калганын келинчегим Назик улап койсун. Саламатсыздарбы, жакшы саламатсызбы. Кененбек кайне, сиздин тууган күнүңүз кут болсун. Ден соолук болуңуз. Небере келиңиз болуп, аябай сизди сыйлайм, жакшы көрөм. Аябай современный аябсыз, акылыңызды айтып турасыз дайыма. Колдоп коштоп жүрөсүңүз. Ошоңузга ыраазыбыз. Көп жашаңыз, биздин көрүштүн көп болуңуз. Ағы жақшымыз. Тайны, тойыңыз құт болсын, денсаулық болыңыз, бар болыңыз, балдарыңыздың, неберелеріңіздің сыйырмасында, қашында бар болсын, арабызда бар болыңыз. Сізді апауыздар болып қалдық болыңыз. Күнежелі айтшы. Мен de мындай жакшы кичкеде билбейсиздер кимдин анан бизде эс. Жашасын Касидем! Жашасын Касидем! Менден кийинки ауысып силер койсун. Караңыздар, туугандар, баардыгыңарды тайжемдин юбилейине кош келипсиздер. Ушул жакта айтылып жаткан баардык каалоо тилектер баардыгы кабыл болсун. Көп жашабыз, оорубабыз. Биздин бир эмес эки кайныбыз бар экен. Жүрөгүбүз дайыма. Балатам, ушул жерде Касижемдин өнү өскөн укум тукумдары туруп атат. Жолочу жештер менен Касижем экөө 10 баланы тарбиялап, учунан турдугуна отургузуп, балдарын чоңойтуп, неберелерин жыттап, 80ден өтүп турган кези
ошол кичинекей небереси азыр Шерик сүйлөп атат. Шерик бул ким? Бул Өмүрбек менен Индиранын баласы. Ушул биздин укум тукумубуздун биримдүүлүгү, ынтымагы ушул жерден көрүнүп турат. Ушундай кичинекейлерибиздин баары тойго катышып атат. Анан ушу Тикнежемдин юбилейине келгенде Шериктин башына дагы ак калпак кийгизели дегенбиз. Ошо Индираны биз жүрөгүбүздө дайыма бар деп эсептейбиз. Бир тууганыбыз. Ошо Москвадан келгенде да биздин тойго жүгүрүп келип катышканы мен эсимден эч кетпейт да. Бир тууганчылыгы мыкты болчу. Анан ошону уруксат берсеңиздер тапшырып коеюн. Келиңиз. Эми андан ары Алинурга небереге сөз берелик. Келе коюн. Тайне юбилейиңиз менен куттуктайм. Биз да жакшы көрөбүз. Uzun bolsun, densoğuna çın bolsun, aman bolla, bar bolla, oşunday supsul olup yaşay belgile. Бактылуу болула, биздин үйүбүзгө келгенде мага мороженое жеп койсун деп акча бергенде рахмат айтам. Ошо биз да жакшы көрөбүз. Supsul жашай бергиле. Hazır, men dagы bir söz aytқым келе атат. Неже? Негизги бүгүнкү тойдун инициаторлоруна мен aytқым келе атат. Зина менен Ырыс, Зинаш, Ырыс. Силерге чоң рахмат. Ушинтип бүгүн инициатива көтөрүп, Тикнежемдин юбилейин өткөрөбүз деп кабыл эметкенсиңер. Ырыс, Нурик, Зинаке, Максат кадыр баккан кары болгула, келечекке дары болгула. Балдарыңар ата энем деп, алар үчүн баары болгула. Бүгүнкү Тикнежеме каалаган бата тилектер силерге да кабыл болсун. Бүгүн чын жүрөктөн айтылган сөздөр жүрөгүбүзгө жетип атат. Мен бул Касежем жөнүндө 1-2 сөз айтып кетпесем болбойт. Ушу Касежемди азыр 80ге чыккандагы учурун көрүп турасыздар да. Азыр өтө жакшы басалбайт. А бул киши 17-15 жашында эмне кылганын эч ким билбейт да. Кайтамдын ушундай бир жакшы өнөрлөрү болгон экен, өзү башкарма болгон, абдан билимдүү адам болгон. Анан ошо менен бирге жорголорду таптачу экен, бүлүктөрдү. Анан ошондо Кайтамдын Остано деген гүлү болуптур. Мына ошол гүлүктү кийип таптачу экен. Мына ушу Касежем. Чапанды кийип, терекейди кийип, ичикти кийгенден кийин сыртынан кемер курду курчанып, ушу түнкү саат 3:30 Аралды көздөй чыкчу экен. Арал менен Чайыктын ортосу 18 километр. Ошондо Бостано деген ат ушундай жумгал эмес, Нарын обласынын, Нарын дубанынын ичинде жүргөн гүлүк экен да, байга алган. Ошо гүлүктүн терин тартып, суутуп, эртеменки 3:30 чыккан, 1 сааттын ичинде кайра оозун тартып келип калчу экен, эч кимге көрсөтпөй. Ошондо Касежемдин кыйындыгына бир кол жаап коюлчу. Анткени бул маалыматтарды мен көп жерден билип, анан жазып жүрөм. Өмүрөт ажайым келиңиз, алтын шилекейиңизди чачырат бир шиңгил ырдап коюңуз, келиңиз. Касежемдин ошол кездеги бүлүктү жана жолдону жорголоп жүргөнчү бир жолу сатып Баракелде. Көп жашаңыз. Аны эстеп койгула, Бостано деген болгон. 100 жыл мурун. Жакшы. Эми ушунун баардыгы жакшы болот. Бир тууганчылык сөткөнчөлүк мен ырдап коеюн, Кудайым көп болсун. Кахрадан албай түшүмдү, башка жак бир жүзүмдү, баары бир жумгал мен сени, баарынан көрөм өзүрлү. Жарылған
Жумгалдын олуя чыккан жумгалдан. Келиңиздер. Эми кайрадан дастархан четинен орун алыңыздар. Азыр Бадышкалардын атынан тыңдеген угуттап, ошо жаңы чыкканда акылыба иштеп коюп тапканда өткөн жүрөгүм эмдегеди өмүр кара чинода билсем түшүрсөм не ай угулак кулагыма бир соныр аттиң музыкалык сабатым жок кошко окшоп уча турган канатым жок жайлоодо булак өнөр булган жыргап неген сүйкөм ыргап кара чинода билсем түшүрсөм не ай булырды жүрбөйт деле аргем ыргап аттиң музыкалык сабатым жок куш окшобой уча турган канатым жок аттиң музыкалык сабатым жок куш окшоп уча турган канатым жок куш окшобой уча турган канатым жок рахмат баягы меничи мен ушунчалык туугандарына моореке особенно жинаке менен рыскүл ушунча организовать эткенин өзүңөр рахмет экен атасына биз ушундай ыраазы болуп отурабыз ыргап атабыз аракты ичип атабыз бийлеп атабыз тынемечи ушунун баары сиз үчүн аман болуңуз жүздөн ашык деген жаш жашаңыз ушундай эле туугандардын арасында биз баардык климатта жүрө беребиз жакшы ден соолугуңуз баарына чың болсун аманчылык болсун ушунун баарын аллага могу жигитке дагы эң жакшы баа бердик молодец өсүп өндүндө ведущий эмес офицер болуп кыргыз эл акыны болосуң деп ой артист болосуң биз ошого баракет айтканыңыз келсин барбауыңуздар сиздерге дагы баардык жакшылыктардын баарын каалайбыз ушундай төрөсү көркү болуп ар убакта кайнемди жандап ушундай жадырап жайнап жүрө бериңиздер эмесе урматтуу агайын бир туугандар келиңиздер азыр үстөл болуп баар тең тоскүп танапис жарыялайын каалоочуларды ортого дискотекага чакырайын сиздерди ортого бийге тартуу үчүн азыр менин досум музыкант Али Өмүр деген таланттуу жаш ырчыны алдыңыздарга чакырып алайын. Рахмат. Рахмат багатар эле бир кол чаккан. Кол чакып коюш керек деп коет могу жерде баардыгыбыз. Туугандар, биргеликте. Сол жак беттен өзүнчө бир шаар ичи кара. Негизи жараттан бери мен байкап отурам. Ар бир иши апамыздын 75 жашы. Apa, siz bактылуу адам экенсиз. Бактысыз бул кечирим, спести кантайтып койгонуна. Apa, siz bактылуу адам экенсиз. Неге айтайынбы? Могу жердеги баардык адамдар тойго бармагандай сүйлөдү го чын. Ар бирөө биринен сүйлөдү 5 мүнөттөн. Бирок сиздин ошол өмүрүңүздү 5 мүнөт болсо 5 саатка созулду. Барбаңыздар бир кол чыгып койгула. Угат
Koşkoşlar dostum ay bu adamlar çin dostluktu gözün Benim dostum beni daim çaktalan Benim dostum seni benden maktalan Dostluktunda büyük kılgan kadırım Benim dostum vardığından çakşadan Salvay beyitli Kastın gözü görgün жерден тозоқлу Достың көзі көрі біле бейішті Менің досым мені дайым жақтаған Менің досым сені менен мақтанам Достықтың да биік қылған қадірін Менің досым бардығынан жақшадам
take you serious. When the rest of us is where we are tonight, 'cause tonight I look Дағы бар ғой? Болды, еме, келіңіздер. Алтынбек. Ой. Тайне, туған күніңізбенен құттықтаймын, денсаулық болыңыз, өміріңіз болыңыз, жүзге чүңіз, сорылаңыз, да бір жолы құттықтаймын. Сіз жаныңызда жүріңіз. Тайне, туған күніңізбенен құттықтаймын, ешқашан ұрыңыз, жүзге чүңіз, ömrümüz uzun olsun, bizim canımızda bir cennet dileriz. Barakel. Tiket ailesinden mangayı jarlı suyunip Nake alысқы Amerikadan дағы қыздарға салам дуайын жолдап бүгінгі Asmanda bir kuş şaşı uçkan gezdi.
düşmesin. Ablam жақсы ырдадың. Тайынелеріме арналсын. Бардық апаларға сіздер үшін. Ушундай жакшы тойлор жугуштуу болсун. Жакшылыктар деле көрүшүп жүрөйдүк. Кудай жакшылыктан айырбасын. Ушинтип келгендерге чоң рахмат, разымын. Азыр кимге баягы дастарханга бата берүү үчүн микрофонду узатсак туура болот. Керимбай атабызга келиңиз, Керимбай ата. Келиңиz. Жакпы элге дастарханга бата берип коюңуз. Алгач Сата, бул белек сизге
үйгө барып беш бармактарды туурап салаттарды туурап той элесинин атынан кабыл алып коюңуз. Бар болуңуз, аман болуңуз. Төрүбүздүн көркү болуңуздар. Бериңиздер. Эми жалпы меймандарга жагымдуу кеч каалайбыз. Жакшылыктарга жайыла берсин. Бүгүнкү тыныккан дайнебиздин жакшылык тою баарыбызга жугуштуу болсун. Той кылынсын. Сиздер менен мен бүгүн Өмүрбек уулу Максатбек болдум. Жаңылбас жак мүрүлбөс туяк болбойт деп бизден кемчилик кеткен болсо жакшырып коюңуздар. Жакшысы болсо ашырып коюңуздар. Сак саламат болуңуздар. Эми келип сүйүндүрдүңүздөр. Аман үйүңүздөргө аман эсен жетип сүйүндүрүңүздөр. Той кылынсын. Азыр шарды музыка бийлеп кетсек болот. Келиңиздер. Барсак мырза, бардыгы менен башташкан. Bu şehirde rızık var, içtiğime çok bir gül var. Sesler etsem susuz var. Adım varıp kuyum kalan. Senin yüreğinde iri dalgan. Sen varmazsın, kapkara gözler. Aytalı sözler yüreğinde, sen yüreğinde. Senin yüreğinde iri dalgan. Sen varmazsın, kapkara gözler. Aytalı sözler yüreğinde, sen yüreğinde. Aynar sözüm, alıp benim ayda özüm. Armanlarım kursun şanlar, aldığında kıyır gözüm. Senin yüreğinde iri olgan, sen varmazsın, kapkara gözler, aydalı sözler, yüreğinde, sen yüreğinde. Senin yüreğinde iri Жашоо жакшы жер басып күн көрсө адам Кудайдын бул дүйнө деген гүл багында Бул жашоонун кумарына канып канбай Кербен сымал келет адам кетет кайра Ушулдай экен айтын достор Неге эми ырдабайлы сиздер үчүн Жолугушабыз